Бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Исхак Абсаматович фракциянын 10 мүнөтүн сурап атат. Добушка коем, добуш бериңиздер. Макул 73, каршы жок, бар 73, катталды 82. Исхак Абсаматович, келиңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер, урматтуу президенттин өкүлү Алмаз Акунжанович. Конституциянын 16-беренесинде 5-пунктта мындай деп жазылып турат: тарыхый маданий мурас эстеликтери, архитектуралык, археологиялык объекттер жана табылгалар мамлекеттик менчиги болуп саналат, алар мыйзам менен өзгөчө корголот деп жазылып турат. Ушуга нормага ылайыктуу 1999-жылы 22-июлда Кыргыз Республикасында атайын мыйзам кабыл алынган болчу. Ал мыйзамды аткарыш үчүн өкмөт атайын токтом менен мамлекеттик тизме бекиткен. Ошол жерде 583 тарыхый объекттерди жазып койгон болчу. Өткөн айда мен ушундай маселе көтөрдүм эле. Мында коркунучтар болуп атат, тиги көптөгөн имараттар талкаланып атат, кетип атат деп. Так айтканда, талкалоо болуп атат. Тизмедеги объекттер бирден чыгарылып, бузулуп, жок болуп атат. Айта кетсем, Ала Тоо кинотеатр маңдайында тарыхый типография болчу эле, ал жок. Ысык Көл мейманканасы болчу эле, ал жок. Панфилов дивизия атындагы музей болчу эле. Ал музейди талкалап, 3800 тонна арматурага алмаштырылды өкмөт. Ошондой эле Акула ипподрому жок болду. Батыш жана Чыгыш автобекети, ВДНХ, бул выставка достижений народного хозяйства. Ал деле талкаланып, азыр конгресс курулуп атат. 18-февраль күнү президент иш башкармалыгынын сунушу боюнча ведомство аралык комиссия дагы бир топ объекттерди тизмеден чыгарды. Анын ичинде Турдакун Усубалиев атындагы аянтта жайгашкан эки тарыхый имаратыбызды тизмеден чыгарылды. Бул Абдымомунова 205, Абдымомунова 207. Так айтканда, азыр Жогорку сот жайгашкан имарат жана эки министрлик жайгашкан имарат. Жакында буюрса биз ошол жака көчүп убактылуу иштейбиз. Ушул эки Кыргызстанды Кыргызстан кылган, Бишкекти Бишкек кылган эки имарат ошо коргой турган тизмеден чыгарылып турат. Эмне максат менен? Инвесторлорго беребиз деп. Аз болгонсуп Маданият министрлиги азыр бир мыйзам киргизип атат. Ошол боюнча инвесторго тарыхый объекттерди бергенге мүмкүнчүлүк беришибиз керек деген сунуш. Ага чейин сот жайгашкан имараттын үстүнү канттан чыгарган цемент шиферный плитка менен чаптайбыз деген аракеттер башталган. Ак үйдү ошо менен чаптап таштаган. Сыртыны боеп койсо эле ичи өзгөрөт болмок беле. Дүйнөдө ушундай имараттар корголот. Корголуп туруп ремонттолот. Ошол жака балдарды алып барат. Бул ушул жерде биздин тарыхыбыз. Кыргыз элинин улуу инсандарыбызга Сыдыковго, Айдарбековго, Абдрахмановго, Орозбековго, Арабаевго президент Садыр Жапаров жогорку баа берип, эл баатырдын наамы ыйгарды. Абдан жакшы кадам. Бирок ошол кишилер иштеген, ошол кишилер курган имаратты талкалоого жол берилип атат. Бир аз менин оюмча бул туура эмес. Ал ошол эле Кара Кыргыз автономиялык область түзүлгөнүнө 100 жылдыгына арналган медаль деп президент чыгарып, 100 киши сыйланган. Бул деле жакшы нерсе. Бирок ошол датага арналган ошол кишилерибиз, улуу кишилерибиз эмгектерин баалабай, алар жасаган нерсени жокко чыгарып атабыз. Бишкектеги үч имарат, эски Жогорку Кеңеш, Жогорку соттун имараты, Маданият министрлигинин имараты, бул биздин мамлекеттүүлүк түпкү пайдубал түзгөн адамдар иштеген имараттар. Бул тарыхыбыздын бирден бир эң маанилүү баракчалары деп эсептесек адашпайбыз. Ошондуктан аларды эч кандай инвестор эмес. Бюджет жакшы, бюджет көп болуп атат. Муну жок деп эч ким айта албайт. Ошондуктан ошону ремонттоп карап турса болот да. Мен ойлоп атам, бул жерде мурунку министр Максутов Алтынбек кеткени бир себеп ушул болгон болуш керек да. Себеби ал каршы болгон. Ал жетектеген комиссия каршы чыккан, бирок бир аздан кийин, 18-февралда башка комиссия, курамы башка болуп туруп, макулдуктун чыкпай берип коюптур. Бир топ объекттерди тизмеден чыгарып, эми аларга мүмкүнчүлүк толук берилип атат инвесторлорго берип. Мен түшүнбөйм, ойлоп көрсөңөр, Рейхстагты инвестор барып ээлеп алса, Вашингтондогу Ак үйгө инвесторго берген деген, Москвадагы Кремльди инвесторго берген деген ойго да келбеген сөз да. Бизде болот экен да, президенттин иш башкармалыгынын сунушу менен деп токтом чыгат. Ошондуктан мен мындай ойлоп атам да: биз тез арада ушул мыйзамдын аткарылышын көзөмөлдөө максаты менен депутаттык комиссия түзүп, жок дегенде комитеттин негизинде же комиссия түзүп, ушул маселени терең изилдеп туруп, бир жыйынтыкка келсек да, келсек жакшы болот эле да. Акыры биздин азыркы өзгөрбөгөн гимндин акыркы сөздөрү ушинтип эле айтылган да: «Бизге жеткен ата салттын мурасын ыйык сактап, урпактарга берели», — деп. Биз болсо ташты да калтырбайын деген аракет сезилип атат да. Уважаемые коллеги, уважаемый представитель президента, поскольку часть нашего населения не владеет государственным языком, будет уместным сказать несколько слов на официальном языке. К большому огорчению, по предложению Управления делами президента Кыргызской Республики, Министерства культуры и комиссия приняли решение вывести из состава охраняемых памятников истории Кыргызской Республики ряд объектов, в том числе объекты Абдумомунова 205 и 207. Это старые здание Жогорку Кеңеша. Недавно там сидел президент Садыр Жапаров и правительство, теперь два министерства. Это и Абдумомунова 207, это здание Верховного суда в настоящее время. Эти два объекта предполагают, выведены из состава защищаемых объектов и, предполагается, будут переданы инвесторам. Но никакой логики я здесь не вижу. Это старинные здания. То есть мы сегодня, только что мой коллега говорил, будем нашу историю невинно пострадавших оправдывать, заслуженных оценивать, присваивая героя нашим отцам-основателям нашей страны, мы хотим разрушить здания, которые они построили. Мы хотим исторические памятники, в которых они работали, отдать инвесторам. Ну, извините, мне, например, непонятно, что такое инвестор. Инвестор, скорее всего, происхождением из Кыргызстана окажется потом. Первая комиссия категорически отказала принять такое решение, однако состав комиссии был заменен, министр культуры заменен, и новый молодой министр культуры 18 февраля это решение. Хотя в это время он не был еще министром. И здесь, стоя здесь, кандидат в министры наш Мамбеталиев мне заявлял, что нет, карап көрөбүз, андай болбош керек деп. Значит, он солгал, уже зная, что решение принято было. А раз солгал, пусть несет ответственность. Конечно, освободить я его не могу, но моральная сторона должна быть. Если молодой человек здесь, стоя, зная решение, обманывает депутата, ну, тогда я не знаю, для чего мы здесь все сидим. Пусть он принимает решение самостоятельно. Никому в голову не придет сдать в аренду Капитолий или исторические здания, Кремль, Вестминстерский дворец, в конце концов. Это только в Кыргызстане можно. Есть много земель, есть много объектов. Пожалуйста, работает, прекрасно. Ну, есть вещи, которые надо оставить. Облик города надо оставить. Вот буквально на днях объявление снова. Здание с курантами будет разрушать, будет ставить стоянку. Уважаемые коллеги, ну это ненормально же. Как можно разрушать на советское это здание с курантами? Это все-таки признак Фрунзе, города нашего. Один из первых зданий, который носил какое-то вот значение. И мы теперь хотим на этом месте стоянку сделать. Рядом Шопокова, Чуй хотят на полгода, на 3 года, на 2 года закрыть дорогу. На полгода, оказывается. 2 года строить. Почему? Потому что кто-то, инвестор, хочет построить огромные торговые площади под землей. Дорогой мой, иди за город, строй там. Ты коммуникации не будешь нарушать. Ты подводить будешь коммуникации. Ты будешь новые населенные пункты делать. В центре города, я, например, не понимаю, я нигде не видел такой практики. Хотя побывал во многих странах. Уважаемые товарищи, хотел бы сказать, статья Конституции – это норма императивная, четкая и ясная. Памятник историко-культурного наследия, архитектурные, археологические объекты и находки являются государственной собственностью и особо охраняются законом. Ну куда же более четко норма забита? А мы это не выполняем. Поэтому я предлагаю создать депутатскую комиссию. Как это сделать технически, это, наверное, с комитетом мы обсудим. Но надо создать комиссию, мы должны обсудить данный вопрос. Что-то далеко мы пошли. В пылу инвесторов мы начали путать понятия. Я думаю, мы глубоко ошибаемся, и люди, которые хотят это сделать, во всяком случае, руководство управления делами должно отказаться от своего намерения сдавать что-то в аренду. Пускай свои дома сдают, пускай свое имущество сдают. Благодарю за внимание. Рахмат.